Туугандар, ассалому алейкум! Бүгүн биз Кара Балтадан кайрадан экинчи видеобузду көрсөтүп атабыз. Тагыраак айтканда, мына койлор сатыкка чыкты, буларды камады, туугандар. Мына кургач козулардын кээ бирлери ушул койлордун балдары экен да. Азыр могул жерде канча ургач козу бар, ярочка? Жетөө. Жетөө, э? Баары ушунун балдары? Жок, экөө ошол. Экөө, үчөөнүн энелери бар аякта. Ушул жерде үч козунун энеси могул жакта. Бул партия койлор 27 000 сомдон коюлду. Бул койлор кызыккандар болсо, өзүңүздөр сурап көрөсүздөр. Аларды өзүнчө видео кылып тартып жүктөдүк. Так, бир козулуу кой, бул сатылабы, сатылбайбы? Бул сатылбайт. Калабы, э? Так, бир, эки, төрт, беш, мынау алты, жетинчи ярышка. Мынау козунун мойну зор экен, а? Бирок Энеси бар. Жүнүнү алып койсо, зор болот экен да, жүнү бүзүп турат экен. Эски жүндөр эмес. Эски жүндөр менен мына ярочкалар. Үч козунун жүнү кыркык. Козуларда Ачылып калып турат, жүнү кыркылып, а? Кулактары, моюндарын кара. Көрүп турам. Формалары. Несі бар, несі жок козуларда, айтыңызчы. Куйрук бар, жок жайында. Открытый куйрук экен, а, бар, а? Бардыгы. Сөлпүйгөн, сөлпүйгөн. Беттери таза экен. Мурду аккан андай мындай жок экен, а? Мурду аккан бир эки тасы бар эле, албен берип койдум. Но мен билбейм, мурду аккан койлорума постоянно албен берип коем да. Албен берип, повторду бир берип койсоң, бүт ошо. Мына жүнү өсүктөрдү көрүңүздөрчү, мына басып кетип атат. Горбонос экен, а? Жүнү өсүктөр Кыркылганын кара койсоң, сен башың кочкордун эле башы. Кең, ушуну көрсөтөлүчү, мына колдо кыркылган куйрук. Арык башы. Мына калчы. Охо, мына. Ушул ургач экен. Так, ушул козуларды колдон чыгарбай алам десеңиздер, мынау өтө эле жаш коз экен. Коз жүнүн эми сүрүптүр, а? Мына бол. Мына жүн өсүктөр. Мен алып сатам, мага ар жактан ар кандай болуп келе берет да, билесиң го. Мына үчтө жүнү өсүп окшош козулар турбайбы, ушулар бир коронун койлор, козулар ушулар. Куйруктар тартылып, компактный болуп, бир типтүү экен, а? Формалары, кулактары окшошуп кетет экен да. Бир кочкордун балдары, кыздары болушу дагы мүмкүн. То есть бир короо экен, э? Мына экөө бир жерден келген. Кайсы экөө? Мынау менен мынау. Мынау менен бул, э? А наркы кочкор баш козучу? Колдо кыркылган. Отдельно өзүнчө. Вообще башка тип. Базардан алып келдим го. Жети баш, э, ошондо? Жети баш. Канчадан коесуз буларды? Буларды өдө жылдай 20ден коем. 20 000 сомдонбу, э? Сүйлөшөбүз. 20 000 сомдон сүйлөшөбүз дейт. Мына оям козу, мына токтудай болуп аткан, сийип аткан. Ушулар, э, жалпы? Ооба. Козулуу кой сатылбайт, жөн эсип жүрөт. Жок, ал жөн эле жүрөт. Болду. Муну козулуу козу бир жолу видео кылганбыз. Профессорлор ардеке деген. Көрсө, бул бооз экен, тууп койт экен. А, сатыкка чыгарган эле ошондо? Ооба, сатылбай калган да, тууп койт да. Көпчүлүк айткан, муну желини бирак деген дагы болгон. Темалар болгон да, мына коз сона 10 күндүк коз ошо. Ургачы коз туулду. А ошого желини чоң чыккан видеодо? Ошондой чыккан экен да, мен деле билбейт элем да. Мына коз көрчү. Ургачы коз. Койду алган белеңиз, э? Гигант кой экен бирок. 10 күндүк коз. 10 күндүк эркек ургачы коз. Бирок башы жаман чоң экен, э, коздун. Куйрук караган. О, ургачы козунун козусунун башы чоң экен, э? Ал башын көрсөңүздөр, байкап коюңуздар. Так, ушулар сатыкка коюлду. 20 000 сомдон дүң баасы. Чалып байланышып көрүңүздөр. Анда эмесе видеобузду жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, аманчылыкта көрүшкөнчө. Так, көрдүңүздөр өзүңүздөр. Сиздерге көрсөттүк. Жаккан болсо алып көрүңүздөр. Кочкордой эле го.